Салам достор, мен каналыма куш келипсиздер. Бүгүн сиздер менен аябай жумшак жана көтөрүлүп помпушкадай болуп бышкан пирожкилерди даярдайбыз. Андыктан видеону акырына чейин караңыздар. Бизге 900 грамм un керектелет жана 1 аш кашык турош көз өлчөм менен туз керектелет. Баарын унга кошуп жакшылап кол менен аралаштырып чыгабыз. Эми бөлмө температурасындагы сүттү кошобуз. Жакшылап аралаштырып алабыз. Жана суюк майды кошобуз. Суюк майды мен растительное масло коштум. Эгерде мындай суюк май жок болсо, анда подсолнечный масло койсоңуздар деле боло берет. Эми un менен баары бир тегиздикте болуш үчүн жакшылап аралаштырып алабыз. Аралаштырып алгандан кийин жылуу суубузду коюп, жумшак кылып камыр жууруйбуз. Камырыбыз сөзсүз түрдө жумшак болушу керек. Колубузга жабышып турат. Колубузга жабышса дагы жакшылап камырды жууруп алабыз. Жууруп алгандан кийин колуму бир жууп, андан кийин кармадым камырды. Болбосо аябай жабышып жатат колума. Мына ушундай жумшак камыр бизде келип чыкты. Эми колубузду бир аз майлап алып, андан кийин камырдын бетин дагы майлап чыгышыбыз керек. Себеби жакшы көтөрүлөт биз майлап койсок. Андан кийин жылуу жерге ачып көтөрүлгөнчө, жакшылап көтөрүлгөнчө коюп коебуз. 1 саат, 2 саат. Мына ушундай жумшак камыр. Өзүңүздөр көрүп тургандай ушундай болуп көтөрүлүп чыкты. Эми столдун үстүн бир аз майлап алабыз. Камырыбыз жабышып калбаш үчүн. Андан кийин ушундай тоголок форма кылып жасап чыгабыз камырдан. Мына ушундай. Көлөмүн чоң кылып жибербеңиздер. Баарынын көлөмү бирдей болушу керек. Бизде мына ушундай тоголок формалар келип чыкты. Кол менен ушундай кылып тегиздеп алсак дагы болот. Эми 30 минут дагы бетин жаап коюп коебуз. Дагы бир аз көтөрүлөт. Мынакей арадан 30 минут өттү. Эми ортосун бир аз басабыз дагы, ичине начинкасын салып чыгабыз. Менде картошка менен майга куурулган пияз. Жакшылап колубуз менен бекитип чыгышыбыз керек. Болбосо майга бышырып жатканда ичинен начинкасы чыгып кетет. Ошол себептен жакшылап басып, жакшылап бекитип чыгыңыздар. Мына ушундай кылып бардыгын даярдап алдык биздин пирожкилер. Эми столго жабышып калбаш үчүн бир аз майладым дагы, колум менен үстүнөн басып чыктым. Жана кызып турган майга салып эки жагын
кызартып бышырып алабыз. Мына ушундай болуп сонун болуп көтөрүлүп чыкты. Менде бул 24 пирожка келип чыкты ушул рецепт менен. Сиздер дагы сөз түрдүү жасап көрүңүздөр. Сиздер менен болгон Жайнагүл. Менин каналыма жазып элек болсоңуздар, сөз түрдүү подписация болуп, лайк басып, комментарий калтырууну унутпаңыздар. Жаңы рецепттерде көрүшкөнчө.